Өткөндө эмне мен балдар менен жүктөп кеттиңер, эй? Силер да, эй. Эми мыйзамсыз болсо жүктөйбүз ошо. Башым ортуга жок. Сен именно бирдеме. Бери келсеңиз бир минутка, эже. Сен именно бирдеме көрө. Шашпа. Сиз Кереги жок. Эмне, я келе алып эле. А биз эмне кылыш? Биз жумуш аткарып атабыз, түшүнүп атасызбы? Эми мен силерге кыргызча айтып атпаймынбы, түшүндүрүп эле. Кеп, Карыз. Акимияттын кызматкерлери менен, муниципалдык аймактык башкармалыктар менен, МЧСтин кызматкерлери менен биргеликте мына рейдтик иш чаралар уюштурулуп, бүгүнкү күндө мыйзамсыз сатуудан 640 литр алынды. 640 литр боюнча убактылуу алып коюу актылары түзүлдү, тиешелүү камкабызга жеткирилип, мындан аркы материалдар сот органдарына өткөрүлүп берилет. Этиятсыздыктан болуп атат анын баары. Жанагы бири бирине насос менен сордурушат, ошондон замыкание чыгып, өрттөнүп кетип атышат, машиналары да күйүп кетип атат. Анан жакынкы жердеги үйлөргө дагы коопсуздук жаратып, мына трассанын жеринде жайгашып, мына үйлөр, аркы жакынкы үйлөргө дагы коркунуч туудуруп атат.